бизге күнүгө телефон звоноктор болуп атат, аялдар тарабынан дагы зомбул көрсөтүүлөр көбөйүүдө. Бул аялдардын 93 эркек аялдан зомбул көргөн, э? Зомбул. Ооба. Аялдарга, аялдардан аялдарына зомбул көрсөткөн кайненесине, кайнатасына бул жерден аял көрсөттү да зомбулук. Эми булар боюнча катуу сөкүлөр болгон, кол көтөргөндөр болгон, кайнесин ишке чыгарып койгондор болгон, булар боюнча жүргөндөр болгон, үйлөрүк баягы талаш татыштан чыккан маселелерди кайрылып атат да, ушундай үйдөн кыып чыкты, үйүмдү тартып алам деп атат, же болбосо чаап жиберген, кээ бирөөсү балдарын чаап жиберген, кээ бирөөки күйөөлөрүн сабап пычак менен сайып жиберген учурлар да бар, баардыгы бар ушундай. Ушундарды көрүп атпайбыз биз.